Бүгін 12 ноябрда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мурдагы депутаты Бактыбек Калмаматов алдыдагы президенттик шайлоого катышуу үчүн Борбордук шайлоо комиссиясына арыз берүү үчүн барды. Жумушку топту. Саясат бул депутаттык же кандайдыр бир кызматтар менен чектелип калбайт. Бүгүнкү күндө кезектеги 23 жылдагы президенттик милдети мыйзамда көргөзүлгөн мөөнөттөн мурда бүткөн президенттик шайлоо болуп жатат. Бул шайлоо башка шайлоолордон бир топ өзгөчөлөнүп турат. Анткени учурда өлкөдө туруктуу бийлик дээрлик жок эсе деп белгиледи президенттикке талапкер Бактыбек Калмаматов. Саясат бул чоң миссия. Бул депутаттык менен же тигил бул кызмат менен чектелбейт. Президенттикке өзгөчө бизди мындай барууга муктаждаган бир нече саясий себептер бар. Бүгүн биз кезектеги 23-жылдагы президенти мыйзам чегинде бүткөн президенттик шайлоого катышкан жокпуз. Биз президентибиз мындай убактысынан мөөнөтүнөн мурда кеткендиги үчүн президенттик шайлоо өтүп жатат. Бул шайлоо башка шайлоолордон бир топ мындай өзгөчөлөнөт. Учурда туруктуу бийлик жок, дээрлик жок деп эсептесек болот. Ошол эле учурда ушул бийликтин алмашып атышында саясатчы катары, жеке жаран катары мен өзгөчө жоопкерчиликти сезем. Бул жоопкерчиликти акырына чыгыш керек деп мен өзүмдө ошондой бир атуулдук милдет жүктөлгөн деп эсептейм. Келечекте боло турган президенттик шайлоо бул сөзсүз биз катышууга милдеттүү болгон шайлоо. Мындайча айтканда биз жеке адамдык каалоо менен эмес, жарандык каалоо менен эмес, бул саясий биз милдеттүү болгон шайлоо деп эсептейм. Анткени бул шайлоо кимдир бирөөлөрдүн айтканы боюнча төңкөрүштөн кийин же болбосо революциядан кийин кандай болгон күндө дагы мындай элдик инкылаптан кийин болуп аткан шайлоо. Биз ошол элдик көтөрүлүштө кайсы бир деңгээлде мындай жоопкерчилик алган адам катары бул шайлоого сөзсүз катышыбыз керек. Биз парламенттин шайлоосу башталганга чейин биздин команда эч бир партияга кошулбайт экенибизди, эч бир саясатчыны колдобойт экенибизди, биз баарына каршы чыгат экенибизди жарыялаганбыз. Ошонун натыйжасында ошол себептен биз өлкөдө жүрүп жаткан узурпация жөнүндө, бийликтин бир колго чогулуп калганы жөнүндө, коррупциялык схемалар тамырлашып кеткени жөнүндө, өлкөдө адилетсиздик, адам баласы чыдагыс деңгээлде жүрүп атканын айтып чыккан саясатчылардын бирибиз. Биз ошондой эле элди тандадык, элди жеңишке жеткизебиз дегенбиз. 5-октябрь күнү тилекке каршы эл жеңишке жеткен жок. Бүгүн Сооронбай Жээнбеков эле бийликтен кеткени менен калган баардык ордордумда революция өзүнүн максатынан бурулду, уже башка жакка кетип баратат. Ошондуктан биз бул жеңишти акырына чейин эл тарапта камсыздаганга бел байладык. Ал күрөшүүнүн бир нече жолу бар. Ошол жолдордун бири катары мына учурда жүрүп жаткан президенттик шайлоого биз өзүбүздүн көз карашыбызды элге алып чыгып сунуштаганы катышып жатабыз. Буюрса жеңишке жетебиз. Эскерте кетсек, Кыргызстанда президенттик шайлоо 10 январга белгиленген. Президенттик шайлоого катышуу үчүн ниетин билдирип, Борбордук шайлоо комиссиясына азырынча 20га жакын талапкер арыз беришкен.